Баштай бериңиз. Бүгүн 16 сентябрь күнгү болгон окуяны баарыңыздарга маалым. Бул окуя эртең таңкы саат 5:20да башталган. Эми аны ким баштаганы боюнча биз дагы көптөгөн иликтөөлөр болот, ошондо алып чыгабыз. Негизинен чек аранын баардык тилкелеринде бирдей башталган дагы, биз эч кандай биз тараптан, Кыргызстан тараптан коңшу өлкөнүн чек арасынан биз өткөн жокпуз. Биздин гана чек араларыбызга өтүп атты жана ошол чабуулдар башталган. Ошол чабуулдардын изин кайтаруу үчүн биз баардык колубуздагы мүмкүнчүлүктөрдү пайдаландык. Ошонун негизинде баардык чабуулдарды биз кайтардык. Бүгүнкү күндө, азыркы маалга бүгүн үч жолу жолугушуу болду ошол токтотуу боюнча. Биринчисинде бир саат токтоттук, экинчисинде 2 саат токтоттук, бирок токтобостон кайрадан эле өөрчүп кетип атты. Эми азыр кечки саат 8ден баштап, мына саат түнкү саат 11 болду, 11ден 15 мүнөт өттү. Азыркыга чейин кечки саат 8ден баштап толук бойдон баардык жер токтоду, эч кандай ок атуулар болгон жок. Бирок ошол бир мезгилде ситуация оор жана эртең же бүгүн кандай болуп кетишине эч ким эч кандай гарантия бере албайт. Ошол эле мезгилде биз тыгыз байланышта, мен ар бир жарым саатта Тажикстан Республикасы ГКИБнын башчысы Ятимов Саймон Саттарович менен тез тез сүйлөшүп атам. Биз толук бойдон контролдогонго аракет кылып атабыз. Азырынча баардык жерде токтоду. Мени менен кошо бул жерде толук бойдон биздин күч структуранын жетекчилери, орун басарлары бар. Баардык жумуштарыбызды координировать этип атабыз. Эч кандай бир кооптонууга негиз жок. Бул эми конфликт деген ушундай экен, бул жерде ар дайым жоготуулар болот экен. Биздин жоготуулар негизинен аскер кызматкерлердин арасында болду. Ачык эле айтайын, канча жоготуу болгонун биз дагы деле тактап атабыз, бирок жоготууларыбыз көп, тилекке каршы жарадар болгондорубуз дагы көп. Ал эми жай жарандардын арасындагы жоготууларыбыз азыраак болду, аз эле болду деп айтсам болот. Себеби дегенде, биз аларды убагында эвакуация кылып алып чыгып кеткенге мүмкүнчүлүк түзүлдү. Бүгүнкү күндө границанын территориясында, Баткен областынын территориясында, Баткен шаары, баардык жерлерде биздин жай туугандарыбыздын баардыгын биз чыгарып кеттик. Бул жерде аскер кызматкерлери гана калдык жана жай тургандардын азыраак эркек адамдар гана калышты. Калганын баардыгын биз чыгарып кеттик коопсуз жайларга. Азыр эгерде дагы, кудай сактасын, капыстан кагылышуу болуп кете турган болсо, бул жерде аскер кызматкерлери менен гана алар кагылышат. Жай тургундарга эч кандай өмүрлөрүнө зыян келбейт, алар коопсуз жерде. Баардык мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Эгерде капыстан дагы башталып кете турган болсо, биздин кайтарууга, алар менен аягына чейин турууга баардык мүмкүнчүлүктөрүбүз бар жана биз аны жасайбыз. Мамлекетибиздин территориясын, аянтын толук бойдон коргойбуз жана ошого бул биздин түздөн түз милдетибиз. Андан сырткары, мына бир нече айыл кыштактарды булар басып алганга аракет жасашты, даже кирип дагы келишти. Көптөгөн үйлөрүбүз өрттөлдү, муну ачык эле айтыш керек. Алар тараптан дагы көптөгөн үйлөр өрттөлдү, биз тараптан көптөгөн үйлөр өрттөлдү. Бирок ошол эмне үчүн алар биздин айылдарга кирип келген? Негизги себеби, биздин айылдарыбыз ошол коңшу мамлекеттин жакын, өтө жакын жайгашкандыктан, алар биздин айылдарыбызга кирип келүүгө өтө мындай ыңгайлуу болгон да, ошол жактан кирип келишкен. Бирок азыр ушул маселени дагы баардыгын чечип, уже бүтүп атабыз. Азыр бир гана айылыбыз калды, бир, даже эки айылыбыз калды. Аларды биз, кудай кааласа, баардыгын бошотобуз, баардыгын өз калыбына келтиребиз. Ал эми. Биздин жарандарыбызга айтып кетели эле, провокацияга алдырбастан, ар түрдүү провокацияларга, ар түрдүү ушак сөздөргө алынбастан, официалдуу гана маалыматтарга ишенип тургула. Биз официалдуу түрдө баардык маалыматтарды бергенге жана ошолорду жеткизип турганга милдеттүүбүз жана аны берип атабыз. Ал эми жанагыдай, дагы бир жолу айтайын, көптөгөн биздин аскер кызматкерлерибиз жабыр тартып атат, себеби алар ошол биздин чек аранын тилкелеринде турушат жана акыр аягына чейин өздөрүнүн мамлекетке, элге берген антыны аткарып атышат. Мен өзүбүздүн аскер кызматкерлерине ушул жерде жетектеген жетекчи катары ыраазычылык билдиремин жана алардын алдында кайсыл бир деңгээлде туура эмес иш болгондугун биз каалайбыз. Жолдош министр.